Супер инфо гезитинин жаңы санында. Нурлан Насип наристелүү болду. Кызымдын келдигин өзүм кестим дейтерчи. Гүлнур Асанова: жеке жашоомду кулпулап койгом, аны азырынча ачкым келбейт. Медицина кызматкерлеринин шалаакылыгынан 386 балага спид жуккан. Мамлекет өмүр бою оорукчанга айланган бул балдар үчүн жоопкерчилик алабы? Эл эмнедей долбоорунда Ажамалдын ролу менен танылган Чыңгыз Султанов: быйыл апамдан айрылып калдык, үй бүлөмдө мени чыгармачылыгымды жалгыз апам гана колдочу. Айыппул өз убагында төлөнбөсө, уна камак алынабы? Айыппулду бөлүп төлөгө болобу? Коопсуз шаар долбоору тууралуу адис кеңеш берет. Аксай Мукамбет уулу, Музаман тоону солисти: Эстонияда мени экинчи Муслим Агамаев деп билгендер бар экен. Рак илдетине кабылган 5 жаштагы кызды энеси жалгыз багат. Кызым мээсинен рак болуп калды, атасы карабай кетти, дейт ал. Кардын, мөңгүнүн суусу адамды жашартабы? Суунун касиети тууралуу кызыктар. Украинада президенттик шайлоодо 41 жаштагы кууду Владимир Зеленский эң көп добуш алып экинчи турга өттү. Анын сатирадан саясатка басып өткөн жашоо таржымалын баяндайбыз. Клетчатка холестериндин деңгээлин азайтат. Клетчатканын пайдалуу жактарын айтып беребиз. Гезитти ысык кезинде окуп, рахат алыңыз.